темалуу сүйлөмдүн айкындооч мүчөлөрүн кайталоо. Билесиңер, баш жана айкындооч мүчөлөрүбүздү биз өтүп жатабыз. Сабагыбыздын максаты балдар. Кыргыз кино театрына болгон кызууңар арттырасыңар, кинодогу өмүр деген текст менен таанышасыңар, көркөм окуйсуңар, саламатсызбы деңиз, мазмунуна түшүнөсүңөр, суроо жоопко катышасыңар. Жаңы сөздөр менен сөз айкаштарды сүйлөм түзүүгө көнүгөсүңөр, айкындооч мүчөлөр боюнча маалымат аласыңар. Ошондой эле залкар таланттуу инсандар менен сыймыктанууга, эстеп жүрүүгө, баалоого үйрөнөсүңөр, маданияттуулукка, ынтымактуулукка, бири-бириңерди сыйлоого тарбияланасыңар балдар. Демек, мен жогоруда айткандай сүрөт, кино, театр дейм э. Демек, сүрөт, кино, театр дегенде албетте биз ушундай кинотеатрды, сахнаны элестетебиз. Келе балдар, анда эмесе биз бүгүнкү темага керектүү ассоциацияларды жарата алсак, кимдер келишет балдар? Көп элдер келишет, актерлор келишет, аткаруучулар келишет, акындар келет, алып баруучулар, кол чабуучулар, ырчылар, комузчулар. Демек, силер ким болуп каласыңар ошондо? Ушул кимдер деген сөздөрдүн арасына силер кимдерге киресиздер балдар? Көп элдергеби, же актерлоргобу, же аткаруучуларгабы, же акындаргабы? Азаматсың, Айнуска көп элдерге киресиздер, жана барган соң эгер кол чабуучуларга киресиңер, жакшы. Эмне кылышат? Келишет, коюшат, көрсөтүшөт, аткарышат, катышат, барышат, ырдашат. Айнуска айтты, биз көп элдерге киребиз. Көп элдер эмне кылышат балдар? Ким айтат? Көп элдер эмне кылышат? Келишет, туурабы, Ника, туура. Демек, көп элдер келишет. Карагачы, өзүнчө бир сүйлөм болуп калды, жакшы, Жамил. Көп элдер келишет, жана баяндоочтон катышкан сүйлөм болуп калды, балдар. Эми балдар, эмне көрсөтүшөт? Карагачы, эми айкындооч мүчөлөрдү кошуп атабыз. Кино тасма көрүшөт, оюндарды көрүшөт, спектакль көрүшөт, концерт көрүшөт, ырларды көрүшөт. Жакшы, Жамил. Көп элдер кино тасма көрүшөт. Эми биздин сүйлөмүбүзгө айкындооч мүчө катышып калды, балдар. Андан ары кандай кызыктуу, жагымдуу, кайталангыс, жакшы, күлкүлүү. Эми дагы кандай деген суроого жооп берген сөздү кошуп көрөлү биздин сүйлөмүбүзгө. Кызыктуу. Ошондо карагылачы балдар, биз сүйлөм түзүп калдык. Көп элдер кызыктуу кино тасма көрүшөт десек болот, же болбосо кино тасма, жана кызыктуу кино тасма көрүүгө келишет десек болот. Мына ошентип балдар, биз ушинтип сүйлөм түзүп алсак болот экен. Кантип? Адегенде сүйлөмдүн мүчөлөрүн кайталап алсак. Билесиңер, сүйлөмдүн мүчөлөрү экиге бөлүнөт. Алар кайсылар? Ким айтып коет? Жана баяндооч, аларды эмне дейбиз балдар жалпысынан? Туура, Жамил, эмне дейбиз аларды жалпысынан? Туура, алам баяндооч. Азамат деңиз, баш мүчөлөр дейт экенбиз, Туура, аны баш. Ал эми экинчиси, сүйлөмдүн мүчөлөрү экинчиси кайсылар болуп калат балдар? Айкындооч, Айнуска, туура. Демек, баш жана айкындооч мүчөгө бөлүнөт экен. Ал эми баш мүчөгө эмне кирет? Кана, баш мүчөгө эмне кирет? Алан туура жана Айнуска туура алан баяндооч дейт. Демек, жана баяндооч. Унутпагыла, туура Айдарбек. Сүйлөм мүчөлөрү экиге бөлүнөт. Баш мүчөлөр жана айкындооч мүчөлөр. Баш мүчөлөр булар жана баяндооч. Эми балдар, баш мүчөлөр бул сүйлөмдүн негизги бөлүгү болуп саналат экен. Же болбосо сүйлөмдүн негизи сүйлөмдүн баш мүчөлөрү. Сөзсүз сүйлөмдө же баяндооч болуш керек. Эми балдар, айкындооч мүчөдөн 3. Азамат аны бышыктооч, аныктооч, толуктооч. Демек, сүйлөмдүн аныктооч мүчөлөрү
Tuğralan. Bayandoç menен baylanışıp, buna bayandoç menен daima baylanışıp balдар, alardın belgilerin taktap, toluktap görsetöt. Jogorudagı sözдөр menен biz эми süйлöm түздүк. Karalaç dagı toluktaylı. Süylömdün baş jana aykындooч мүчөлөрүн табат экенбиz. Мына мен мисалга келтирип койдум. Baş мүчөлөр. Актерлор кинодон үзүндү көрүштү. Kimdir? Aktörler emne kılıştı, körüştü. Biz süйлöмгө sintakstik talдоо жүргүзгөндө a degende baş мүчөсүн табабыз балдар. Baş мүчө дегенде эле жана баяндоочун табабыз. Kimdir körüştü? Aktörler. Demek баяндоочтон эге биз суроо беребиз. Aktörler emne kılıştı, körüştü. Ал эми айкындооч мүчөлөрдү андан кийин таба баштайбыз. Emne kılıştı, körüştü, emneni, üzündü, bul emne olot, toluk, toç, bul degen jönдөмө мүчөгө жооп берет, 6 jönдөмөнүн, 5 jönдөмөнүн birine жооп берет, atooçтон başkasına. Kaydan, kinodon, bul orun, ışık, toç. Andan ары балдар, ырчылар жагымдырларды ырдашат. Men baş мүчөлөр таап койдум. Ал эми силер айкындооч мүчөлөр таап көргүлөчү, мына суроосун бердим. Kimdir ырдашат? Irчылар. Irчылар эмне кылышат? Ырдашат. Демек бул сүйлөмдүн эмнеси болду? Баяндоочу болду. Кандай? Жагымдуу. Бул эмне балдар? Мына мен жагымдырлар демес, жагымдуу кандай деген суроого жооп берет. Кайсы? Айкындооч мүчө кандай деген суроого сулуу, таза, жагымдуу, признак, анык, точ, туура балдар. Ырларды дегенчи эмнени? Ырларды тууралан кошулат. Ырларды. Эмне болот ошондо? Кана эмнелерди, эмнени болбосо көптүк санда. Кана ким айтат? Толуктооч дейт. Дагы кошулчулар барбы толуктоочко? Туура балдар. Айнуска алам туура. Демек мына таптык, балдар. Мынакей көрдүңөрбү? Сөзсүз түрдө сүйлөмдүн баш жана баш мүчөсү болот. Мына ошо баш мүчөгө андан кийин айкындооч мүчөлөр эмне кылат экен? Аларды коштоп, толуктап, аныктап турат экен. Түшүнүктүүбү балдар? Эми балдар, жакшы. Бүгүнкү темабыз театр, сүрөт, кино. Театр, сүрөт, кино дегенде силер кимди элестетесиздер? Кана айтып койгочу мага. Мынакей сүрөттө ким турат? Бул ким балдар? Кана ким биринчи айтат? Көрдүңөр беле? Бул ушул актёрду көрдүңөр беле? Кана Сүймөн кол дейт, азаматсың Айнуска. Ал эми артында Сүймөн кол кимди тартыптыр? Биздин манасчыбызды тартыптыр, Саякбай Каралаевди, азаматсың. Эми балдар, төмөнкү сөздөрдү окуп, жакшы, котормосун туура тапкыла. Тасма кандай которулат, ким айтат? Как переводится слово тасма? Фильмный, туура. Ролду аткаруу. Правильно, Лан. Ролду аткаруу. Следующее. Правильно. Элес. Правильно, Ника. Элес. Правильно. Образ, да, ребята? Көп кырдуу талант, конечно, это многогранный талант. Правильно, ребята. Азаматсыңар. Ал эми азыр жаңы сөздөр менен таанышабыз. Демек, бүгүнкү биздин темага ылайыктуу сөздөр: тасма, фильм, ролду аткаруу, исполнять роль, элес, образ, көп кырдуу талант, күчтүү, жараткан, жаркын, чыдамкай, эмгекчил, темирдей бекем, терең билчүү, белгиленген. Дагы бир жолу кайталайлыбы же түшүнүктүүбү? Тасма, ролду аткаруу, элес, көп кырдуу талант, күчтүү, жаркын, чыдамкай, эмгекчил, темирдей бекем, терең билчүү,
belgilenген. Demek бул жаңы сөздөрдө карагылачы айкындооч мүчөсүндө катышкан сөздөр көп экен. Башкача айтканда кандай деген суроого жооп берген сөздөр көп экен. Эми Сүймөнкул Чокморов жөнүндө сөз кылабыз. Бул сүрөттөгү ошондо адамдын кесибин айткылачы. Сүймөнкул Чокморов ким болгон балдар? Ким болгон? Азамат айнуска сүрөтчү болгон, себеби сүрөт тартып жатат, мынакей жана ким болгон ал? Актер Алия Тура. Кыскача маалымат бере кетсем. Сүймөнкул Чокморов угабыз балдар, анан суроолорго жооп беребиз. 1939 жылы 9 ноябрда Чүй областына караштуу Аламүдүн районунун Чоң Таш айылында туулган. Үй бүлөдө 7 бир тууган болгон. Ал 3 байгеси жана 3 эжеси бар болгон. Кичинекей чагында катуу ооруган. Ошол үчүн спорт менен машыга баштаган. Кыргызстан жана Ленинград тандалма волейбол тайпасында ойногон. Ошол эле учурда живописке кызыгып кетип, мектептен кийин Ленинград көркөм академиясына тапшырат. Аны 1964 жылы бүтүргөн. Окууну бүтүргөндөн кийин Фрунзе көркөм окуу жайында сабак берген. 1969 жылы киного келген. Биринчи ролу Караш-караш тасмасында башкы каармандын ролун аткарган. Актер тарыхый тасмаларда Жетинчи ок жана бүгүнкү күндөгү маселени көтөргөн Кызыл алма тасмаларда роль аткарган. Көбүнчө кыргыз элинин улуу жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары боюнча тартылган көркөм тасмаларда роль аткарган. 1981 жылы Чокморов КСРС-нун болбосо эл артисти наамын алган. 1992 жылы Бишкек шаарындагы 53 жаш курагында көпкө созулган оор оорудан кийин дүйнөдөн кайткан. Балдар, Сүймөнкул Чокморов катышкан кайсы кинолорду көрдүңөр эле, ким айтат? Мына бул жерде айтылып атат, эң биринчи ролу Караш-караш дейт, Жетинчи ок дейт, Кызыл алма дейт. Дагы кандай кинолорду көрдүңөр эле? Чыңгыз да туура эрте келген турналар Айнуска. Демек Чыңгыз Айтматовдун көптөгөн чыгармалары боюнча көркөм тасмалар тартылган. Ошонун көбүнчөсү мына ушул эң главный роль деп коебу, башкы ролдордо ушул Сүймөнкул Чокморов аткарып келген. Аткарчу. Эми балдар, бул видео тасманы көргүлө, дагы толуктоолорду угасыңар. Балдар, угулуп атабы? Кыргыз кино искусствосунун чыгаан актеру, атактуу сүрөтчү. Элибиздин сыймыгы Сүймөнкул Чокморов тирүү болгондо быйыл 78 жашка чыкмак. Чокморов актердук чеберчилигинин артынан кыргыз классикаларына айланган ондогон тасмаларда кайталангыс образдарды жараткан. Улуу сүрөтчүнүн өмүр жолунан назар салсак, 1939 жылы Чүй облусунун Аламидин районундагы Чоң Таш айылында туулган. Чокморов 1953-56 жылдары Фрунзе көркөм окуу жайын аяктагандан кийин 1964 жылы Ленинграддагы Репин атындагы сүрөт, скульптура жана архитектура институтунун сүрөт бөлүмүн бүтүргөн. Анын чыгармачылык таланты эки багытта өнүгүп, сүрөтчүлүк тарабынан да өзүн көрсөтө алган. Ал эми тасма талаасында ийгиликтүү актердун жүзүн көрсөткөн. Ал алгачкы ирет Караш-караш окуясы тасмасында мыкты роль жаратып, режиссерлордун көзүнө илинген. Не плачь. Ты ведь у меня джигит. Я хочу быть с тобой. Со мной нельзя. Здесь будешь жить. Сүрөтчү катары Сүймөнкул Чокморов пейзаждарды, натюрмортторду тарткан, бирок портрет искусствосуна өзгөчө кызыгуу менен караган. Анын модельдери негизинен чыгармачыл адамдар болгон. Ал белгилүү манасчы Саякбай Каралаевдин сүрөтүн бир эмес эки жолу тартып, динамикалуу, таланттуу акындын образын ийгиликтүү чагылдырган. Чокморовдун артында 400 живопись эмгектери калган. Анын негизги сүрөт чыгармалары Кыргыз мамлекеттик искусство жана сүрөт музейинде сакталууда.
Кино жаатында чыган актер роль жараткан тасмаларга токтолсок, Жалаң эркектер, Каныбек, Улан, Жамиля, Кызыл алма, Көксерек, Жетинчи ок, Көкжал. Өзбек тасмаларынын бири атайын комиссар тасмасында роль жаткан. Ал гана эмес, япон кино режиссеру Акира Куросаванын Дерсу Узала тасмасында чынчыл адам Жан Баонун образын Сүймөнкулга сунушташканы актердун бедели чет элдик тасмаларда да жогору экендигин айгинелейт. Улуу талант ээси тапшырылган образы терең ачып, кулк мүнөзүн кылдап чагылдыргандыгы үчүн эркектин мыкты ролдорун жараткандыгы бааланып, Алматыдагы Казакстан жана Орто Азия кинофестивалында, Тбилисидеги, Бакудагы, Еревандагы бүткүл союздук кинофестивалдарында 4 жолу сыйлык ыйгарылган. Актердук эмгеги үчүн бүткүл союздук кинофестиваль номинациясынын Кыргыз СССР мамлекеттик токтогул атындагы сыйлыктардын лауреаты, Кыргыз СССРинин эл сүрөтчүсү, Кыргыз СССРинин эл артисти, андан сырткары Кыргыз СССРинин жогорку кеңешинин 2 жолку депутаты болгон. Сүрөтчү актер Сүймөнкул Чокморов 53 жаш курагында 20 жыл бою күрөшүп келген ал кездеги сейрек кездешүүчү поликистоз аттуу катуу оорудан кийин көз жумган. Сүймөнкул Чокморов төрөлгөндө эле бир бөйрөгү жок төрөлүп, ал эми экинчи бөйрөгүнүн ордуна майда бир нече бөйрөктөр иштечү. Кыргыз элинин сыймыгы Чокморовдун аты Бишкектеги көчөлөрдүн биринде ыйгарылган. Ошондой эле 2009 жылы 5000 сомдук банкнотко анын элеси түшүрүлгөн. Балдар, видео көрүндүбү, угулдубу? Түшүнүктүү болдубу? Сүймөнкул Чокморов жөнүндө маалымат жакшы. Эми балдар, биринчи текстте Сүймөнкул Чокморовдун чыгармалары жөнүндө, өмүр баяны жөнүндө жакшы эле бизге берилсе, бул жерде эми кинодогу өмүрү кандай болгон? Кинорежиссер Болот Шамшиев тарткан караш-караш тасмасы экранга чыккандан кийин кино өнөрүнө өзгөчө таланттуу актер келгендиги маалым болгон. Сүрөтчү Чокморов буга чейин кинодо тартылып көрбөгөндүгүнө карабастан, Бактыгулдун образын мыкты жаратты. Сүймөнкул андан кийин Карабалта менен Ахангулдун ролун аткарды. Бул образдарда мыкты аткарылды. Себеби Сүймөнкул өз элинин турмушун, салтын терең билген. Сүймөнкул Чокморов кинодо жаркын, күчтүү образдарды жараткан, анткени ал таланттуу актер болгон. Дүйнөлүк кинематографиянын эң көрүнүктүү чеберлеринин бири япон кинорежиссеру Акира Куросава Сүймөнкул Чокморовдун кинодогу эмгектерин жогору баалап, аны эң таланттуу актерлордун бири катары белгилеген. Демек, суроолор балдар. Текст боюнча суроолорго жооп беребиз. Сүймөнкул кинодо кандай образды жараткан? Ким айтып коет? Сүймөнкул аябай мыкты образдар жараткан балдар мынакей. Ал өзүнүн оорукчанына карабастан, кышында суукта тарткан кино тасмалары, образдарды көп болгон. Суунун ичине муздак сууга, агып жаткан сууга түшкөн ушундай тасмалары да бар. Билесиңер, мына азыр видеодо айтылгандай, анын бир бөйрөгү жок болгондуктан экинчи бөйрөгү кичинекей бөйрөкчүлөр иштеп турган. Бирок ушундай жанагы биз Джеки Чанды айтабыз го, салыштырганда өзүн аябай ушундай профессионал актер, канча колу буту сынса деле тартыла берет деген сыяктуу эле мына ушул Сүймөнкул Чокморов дагы актер катары мен аны абдан сыйлайм, себеби азыркыдай жасалма эмес, нукура ойногон, өзүнүн жанын аябастан ойногон, ден соолуна карабастан ойногон, ыйлачу жерден ыйлаган, күлгөн жерден күлгөн, сүйүнгөн жерден сүйүнгөн. Мен мисалы азыр кыргыз тасмасында көптөгөн кинолор бар, бирок ошого карабастан мен Сүймөнкулдай кино актерду көрө элекмин. Демек балдар, биринчи суроого жооп беребиз. Сүймөнкул кинодо жаркын, күчтүү образдарды жараткан. Экинчи,
Жапон кинорежиссеру Акира Куросава Чокморовдун чыгармачылыгын кандай белгилеген? Жооп беребиз. Сүймөнкул Чокморовдун чыгармачылыгын эң таланттуу актерлордун бири катары белгилеген. Бир гана кыргыз эле эмес, жапон кинорежиссеру дагы Сүймөнкулдун эң таланттуу экенин белгилеп кеткен экен. Эмне үчүн актер мыкты образдарды жарата алган? Себеби балдар, Сүймөнкул өз элинин турмушун, салтын терең билген. Ошондуктан ал мыкты образдарды жарата алган экен. Ал кинодогу өнөрүнөн башка дагы искусствонун кайсы түрү менен алектенген? Ушуну силер жооп берип койгочу балдар. Мынакей биз аны кинорежиссер, актер катары тааныйбыз. Туура айнуска сүрөт тарткан экен, актер экен, сүрөтчү экен. Жакшы. Демек, ал кинодогу өнөрүнөн башка да сүрөт искусствосу менен алектенген экен. Балдар, эми биринчи сүйлөмдү карагыла дагы. Мынакей, ушул сүйлөмдү келе синтаксистик талдоо жүргүзөлүчү. Жана баяндоочту, башкача айтканда баш мүчөлөрдү табабыз. Мына Сүймөнкул кинодо жаркын күчтүү образдарды жараткан. Ким балдар? Ким? Туура, Актан Сүймөнкул бул сүйлөмдүн ээси. Сүймөнкул эмне кылган? Туура. Сүймөнкул айнуска туура эмне кылган? Жарат. Туура, Ника жараткан. Демек, Сүймөнкул жараткан деген бул жана баяндооч баш мүчө. Эми кинодо жаркын күчтүү образдары. Ошондо кинодо эмне болот балдар? Кинодо толук бышыктооч дейт алан. Дагы ушуга кошо аласыңарбы? Жакшы эле, бышыктооч кайда? Кинодо болуп атпайбы? Орун бышыктооч. Кандай? Кандай балдар? Кандай? Мынакей, аныктооч, жаркын, туура айнуска. Кандай? Кандай? Дагы мынакей. Аныктооч, күчтүү, эмнелерди? Эмнелерди? Образдарды дейт. Ана ким табат? Толуктооч дейт алан. Кошо аласызарбы? Алан толуктооч дейт. Туура балдар, толуктап жатат. Мына ушундай кылып балдар, силер акыркы жакшы. Акыркы мынакей ал кинодогу өнөрүнөн башка сүрөт искусствосу менен алектенген ушул сүйлөмдү жакшы үйдөн азыр көчүрүп жазып, анан талдап көргүлөчү. Же өзү талдап көрөлү, келгиле, мен силерге жардамдашайын. Ал дейт, сүйлөмдүн ээси, туура Жамил. Ал эмне кылган? Ал эмне кылган? Ал эмне кылган? Алектенген. Мен жана баяндоочун таап койдук. Мынакей калган айкындооч мүчөлөрдү силер өзүңөр аракет кылып таап көргүлө. Так, убактыбыз аз калды. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды бышыктадык, балдар. Үйгө тапшырма. Сүймөнкул Чокморовго мүнөздөмө бергиле жана эки сүйлөмдү мага